Урматтуу мекендештер, Талас шаарындагы Ак Калпак конушунан эки участок, жанаша турган участок сатыкка коюлду. Баасын башында эле айтып коеюн, 700 миңден дейт. Арзан участок издеп жүргөндөр бүгүн көп болуп атат. Анда эмесе ушул видеону көрүңүздөр. Эки участок жалпы биригип 20 сотых болот. Кааласаңыздар, бирден алсаңыздар да болот, кааласаңыздар, экөөнү бириктирип алсаңыздар да болот, туугандар. Мынакей, караңыздар, жолдун боюндагы биринчи линияда бир участогу, ошонун эле огороддун артында экинчи участогу. Жалпы алам дегендер эки көчөгө караштуу кылып бириктирип алсаңыздар да болот. Бир участок 10 сотыктан. Бир участоктун размерин мен сиздерге айтып коеюн: чыгыштан батышка 34 метр, ал эми түндүктөн түштүккө 30 метр. Эгер экөөнү тең бириктире турган болсоңуздар, 60ка 34 болот. Ак Калпак конушунун күн батыш тарабында, этекки жагы. Бул трассадан Кировка, Бакай Атага каттаган маршруткалар тынбай өтөт. Базарга барыш, шаар ичине кирип барыш да жеңил. Ошондой эле бул жака дагы мектеп түшөт деген планда бар экен. Эгер бул жака келечекте үй салган болсоңуздар, мектеби дагы бул жерге жакын болот. Шаарга каттаганга дагы трассанын боюнда транспорттор көп болот, аны да эсиңиздерге салып коеюн. Төмөндөгү номерге чаласыздар, туугандар: 0701 500 444. Ушул номерге байланышасыздар, баасын өзүңүздөр дагы чалып соодалашасыздар.